саламатсыздарбы? Мен атым Фарида. Мен Forever Aloe Vera компаниясында менеджер болуп иштейм. Бүгүн сиздерге көпчүлүктүн көйгөй болгон ич катуу, мындайча айтканда, хронический запор боюнча ой бөлүшкүм келди. Бүгүнкү күндө көпчүлүк адамдар ич катуу менен алектенип келет. Себебинде бул дагы оору болуп эсептелинет. Биздин организмде важный организм бул ичегелер болуп эсептелинет. Ошол толстый кишечник bizde 1,5 метр, ошол толстый кишечникке 25 килограммдан ашык каменный калдар токтолот экен да. Эркектер ичи чыкса это авторитет дейт, аялдар ичи чыкса это возраст дейт. Эч андай эмес, себебинде бир күн стульчикке барбадыбы, значит уже ички организмде пожар болуп эсептелинет. Ошол нерседен кутулуш үчүн биздин компаниянын уникальный, натуральный, халяль продукциялары 100% жардам берет. Мен ошолорду кыскача маалымат берип кетсем, эң биринчи адам ошол ич катуу менен келсе, сөзсүз түрдө гел алоэ вераны ичиш керек. Этимал эртең менен ачкарын и кечинде жатарда аны менен кошо актипроби деген витамин бар. Бул именно толстый кишечниктерди тазалайт. Ичегелерди, толстый кишечниктерди, алардын флораларын ишке жакшыртат. Ошон үчүн буну дагы если катуу иш каткан болсо, буну эртең менен ачкарын сок менен и кечинде перед сном ичип жатыш керек, бир капсуладан 2 маал. Андан кийин 89,3% персиковый сок. Бул именно хронический запорлорго жана жүрөктүн иштелишине жакшы жардам берет. Составында персик бар. Персиктин составында калий көп болот. Ошон үчүн жүрөккө дагы аябай поддержка алат. Бул жаш балдарга аябай жагымдуу. Бирок эң хронический запор болгондорго, ич каткандарга өтө сонун жардам берет. Каждый, например, күнүнө 3 маал ичсе болот. Биз көбүнчө адамдардын капчыгына карап 2 маал деп коебуз. Ошон үчүн мону ичсеңиздер болот. Андан кийин полезелени, тала чөптөр деп коет. Бул өндүрүлгөн ошол чөптөрдүн жыйындысы. Вовремя еды 2 таблеткадан 3 маал ичишиңиздер керек. Бул дагы организмдин клетчаткасы болуп эсептелинет. Андан кийин абсорбент С витамини биз чүчкүргөндө, саара алганда, терлегенде биздин организмден С витамини чыгат. Ошол С витамини тамактан кийин 2 таблеткадан 3 маал чайнап туруп жейбиз. Анан эң негизгиси дагы чай эсептелинет. Буну биз чайдын ордуна, күнүмдүк чайдын ордуна биз ушу чайга алмаштырышыбыз керек. Бул дагы ич катканга аябай сонун жардам берет. Ушул ич катуу боюнча ушул алоянын продукциясын комплексно алып ичкенде аябай сонун жардам берет. Көпчүлүк айтат, бир эле сок ичсем болобу дейт. Ошончо, например, 30 жашта болобу, 29 жашта, 45 жашта болобу, ошончо жылдык кишечниктеги грязьдарды, шлактарды, токсиндерди алып чыгып кетсе, анда чудо болуп кетмек да. Ошон үчүн биз жылына 2 жолу кишечниктерди тазалап койсок, эч качан оорубайбыз. Важный орган это кишечники. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат, ден соолукта калыңыз.